Сүзгүгө сонун сонун товарлар келиптир. Келиңиздер, ар дайым өзүбүздүн кыргыз мекендештер, бир туугандарды колдойлу. Лайк басып, комментарий жазып, жакшы сөздөр жазып, группалар менен бөлүшүп. Мына бул жака келгенде эле биринчи кабатында, мына оң жакты карасаңдар, бул жерде парикмахерский бар. Анан мен азыр мактанып аткан бир спортивкам мыналар. Мырзалар үчүн. Мырзалар үчүн, ооба. Күзгү платьялар келип атат, күзгү спортивныйлар келди, моундай болгон аябай сонун Бул качестволору. жерде сиз издегендин баарын табасыз. Мына спортивный дейсизби, костюм дейсизби, классический, полуклассик, баардыгы бар экен мынакей. Тонуку ушунун эмеси. А. Чөбүгө кээ бир жерде төлтө дешет экен, ошонусу да бар. Анысы холодильникте, алсаңыздар, алып келип беребиз, таза тонуку. Бул чыгыш тибет медицинасы боюнча лечебный массаж, мындайча айтканда, расслабительный массаж эмес, бул лечебный массаж. Айымдар үчүн, оронгондор үчүн дагы, оронбогондор үчүн дагы кийимдер бар. Анан мынакей, Кыргызстандан, Дубайдан, ары жактан келип, Турциядан келген абайканын түрлөрү Баалары бар. 2000ден, 1500дан. Джинсанын Жынсы түрлөрү, шымдар. спортивный Ооба. шымдардын түрлөрү бар экен. Бул жакта да мындай шымдар, булар уже чоң эжелерге. Ооба. Билбейм, кирерим кайсында ошон. Барып берейин, а? Азыр бизде могул жилеттерге акция болуп атат. Ушул жилеттер большая мерка, 7XL, 8XLге чейин түшөт, 1500ден. Жылдан иштейбиз бул тармакта. Өтө көп дары чөптөр бар, ден соолукка пайдалуу. Бул жакта арыктатуучу дарылар, сустав ооруларга, кол, бут жана сөөктөр какшап ооругандарга. Бул жерде детский витаминдерден бар. Бул жакта кремдер. Кремдер айымдар үчүн, э? Айымдар үчүн. Достор, ассаламу алейкум. Амансыздарбы? Кутмандуу күн жалпыңыздарга. Бүгүн Москва шаары, метро Волгоградскаяга келдик. Баарыңыздар билесиздер да, мына жерде Технохолл бар, мына торговый центр. Экинчи кабатында кыргыз мекендештеринин өзүнүн базары бар. Келесиздер, азыр учурда арзандатуулар болуп атат, туугандар. Сүзгүгө сонун сонун товарлар келиптир. Келиңиздер, ар дайым өзүбүздүн кыргыз мекендештер, бир туугандарды колдойлу. Лайк басып, комментарий жазып, жакшы сөздөр жазып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Ошол жака барып, силерге толук маалымат берет. Анда басыңыздар, буюрса. Туугандар, мына бул жака келгенде эле биринчи кабатында, мына оң жакты карасаңдар, бул жерде парикмахерский бар. Мынакей, келесиздер, мына местолор бар. Бул жерде кенен келип отуруп, любой прическаны алып берет балдар. Келип кете бересиздер, туугандар, безвыходной иштешет бул жерде. Экинчи кабатында жайгашкан магазинге барабыз. Мынакей, ушул жак бүт кыргыздардын магазиндери, дүкөндөрү. Баарыңыздар келиңиздер. Бүгүн биз Москва шаарындагы Волгоградский проспектке келдик, туугандар. Билесиздер, бул жерде кыргыздардын магазиндери бар. Ошол боюнча 10дон ашык магазин тартабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Азыркы учурда жаңы жаңы товарлар келиптир күзгүгө. Мына мен өзүм дагы кийип турам. Буюрса, баарыңыздар биз менен чогуу болуңуздар. Видеого лайк басып, группалар менен бөлүшүп койсоңуздар, аябай сонун болот. Ар дайым кайсыл жерде болсок дагы, өзүбүздүн кыргыз бир туугандарды, мекендештерди колдоп коштоп жүрө берели, туугандар. Кыргыздар өнүгө берсин ар дайым. Эже, кандайсыз, жакшысызбы? Кандайсың? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Кудайга шүгүр. Жакшы келип Элдер менен атсыңарбы? амандашып, анда бисмилла деп баштасак, эже. Саламатсыңарбы? Баарыңыздарга жылуу салам, кыргыз элим. Эми сиздерге биз күзгү поступлениябызды бир мындай үстүртөн тааныштыра кетели. Эми баары оптом келген жок, то есть до конца мындай баардыгын успеть этпей калдык. Эртең бүрсү күнү эми жарым жартылай Келип келет. калат, Ооба, буюрса? келип калат. Ошо келип калышына мындай эмне деп коет, күтпөстөн силерди чакыртып алдык. Бирок ошого да карабастан, кыргыз элим жаман комментарий жазбайт деп ойлойм, полупустой магазинден чакырып алыптыр депчи. Кудай кааласа. Түшүнүк менен кабыл алабыз. Ооба, анда баштадык. Ооба. Анан мен азыр мактанып аткан бир спортивкам мыналар. Мырзалар үчүн. Мырзалар үчүн. Сонун, Ооба. асты үстү, э? Трехнитка, ооба, асты Жеңил үстүлөр желпи, аябай кете берет. сонун келип атат ушулар. Анан бул спортивкамды до конца чыгара албай калдым, размерлери бар азыр, Болду. Азыркы учурда просто чыгара албай калдым до конца. Анан биякта спортивкаларыбыздын асты үстүлөрү, кааласаңыздар. Түрү бар экен, э? Ооба, асты үстү цветтери менен, размерлери менен. Эгерде жок, только верх дей турган болсо, момундай полузамок, сиз мен жана эле кийип турган, мактап турганы. Ушу полузамок, мондай спортивкаларыбыз бар. Мунун деле цветтеринин түрлөрү бар экен, размерлери бар. Ооба, полный размерлери бар, цветтери бар: жашылы дейсиңер, карасы дейсиңер, серый дейсиңер. Анан спортивкалардын. Капюшону менен без капюшон түрлөрү тоже бул эмеде, наркы немебизде бар. Шымдардын калыңы дейсиңер, жукасы дейсиңер, полный шымдарга. Полклассик, беркинде спортивный баардык түрү бар экен. Буюрса, бар. Анан Кроссовкалары калыптыр бир аз. Ооба, бул кроссовкилерди, линингди биз учурунда 6000ден, 5500ден, 5000ден кылып сатканбыз негизичи, эми баасына жараша качествосу болуп сатылган. Анан азыр буларды деген распродажа кылып койдук, ошо күзгү поступление болот да. Канча? 2-3 күндөчү. А буларды полностью 4000ден кылып койдук. Аябай сонун. Ооба, анан женскийге өтсөк, женскийге мындай көйнөктөрдүн эми түрлөрү, трикотажный көйнөктөрдүн түрлөрү, мындай костюмдар иши кылып айтор, булар да келди. Анан дагы мен дагы бир мактанчу нерсем эми женский боюнча, бул мен женский спортивканы жакшы сатам. Спортивкалар, ооба. Женский спортивный асты үстүлөр менде түрү бар десем болот да. Узуну, кыскасы, айтор, цвети, молодежный, чоң аялдардыкы, ар түрдүү. Момундай спортивкаларыбыз бар, булардын до конца размеринен чыгара элекпиз, булардан бар. Момундай спортивкаларыбыз бар, мына ар түрдүү немелерибиз бар да, иши кылып булар спортивкаларыбыз бар. Анан мындай жүрсөк дагы, бияктан көрсөңүздөр болот, мына аябай сонун тоже булар. Астылар сонун экен. Качествосу да жакшы аябай, асты үстү спортивкаларыбыз бул жакта женский, биякта мындай три в одном, тройка. Сонун экен. Менен двойкалар. Эже, кызматта болот, келе бересиздер буюрса. Азыркы учурда кийинки магазинге карайлы, анда басыңыздар. Мына экинчи этажга чыккан эле биринчи павильон деп койсок болот. Сол жакта биринчи. Сол жакта. Эми мына экинчи магазинибиз, мындай жүргөндө эле оң жактагы магазинибизге кирели. Бул жерде графиктери без выходной эле, эже, а? Без выходной иштейбиз. Эртең мененки саат 10дон баштап кечки саат ошо где-то 10го чейин, 10дон 10го чейин иштейбиз без выходной. Анан мына экинчи биздин магазинибиз, бияктан кирсеңиздер болот. Мына кардигандарыбыз жаңы келди, ушулар новинка, быйылкы новинкалар. Ооба, турецкий новинкалар булар, качествосу аябай. Бул жерде турецкий, жалаң турецкий, бир көбүнчө? Жок, Китай фабрикада бар, фабричный Китай фабрикаларда бар. Эми баардыгы Турция деп айткандан алысмын. Мен өзүм дагы ошол жерден кээде келип кийинип кетем да негизи. Айтып калат. Качестволору жакшы, ооба. Анан бияктагы мындай арт жагыңыздагы курткаларды тартып кетсеңиз болот. Мына булар дагы ошо новинкаларга кирет да, быйылкы жылдын модасына. Анан буяка кирсеңиз, мына биякта деле мындай полузамоктор бар. Жеңил желпиктер келиптир да күзгүгө, э? Ооба, куртканы акырындан бияка да кошуп койдук эми. Жарым жартылай курткаларыбыз эртең дагы келет, бирок азыр болгону ушул да, успеть этпей калдык да просто. Анан мына үстү жакта көрсөңүздөр, мына. Джинсанын түрлөрү бар экен, эже, анан, э? Джинсынын түрлөрү бар. Анан момундай полузамок, мондай трикотажный, булар полный классика, полуклассикага кирет и баары Турция, качествосу аябай жакшы, түлөбөйт, кирбейт, ушундай материалдардан буларчы. Анан биякта джинсынын түрлөрү бар, мына көрсөңүздөр болот. Анан полуклассика шымдар бар. Полуклассика шымдар сонун экен, э? Булар бир чаң болсо баанда болуп кетпейби? Жок, андай болбойт. Булар итальянский модель деп коет, турецкий немелер, товарлар. Мына шым сонун деген, э? Ооба, аябай жакшы. Мен шымды. Эже, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Эжеге келдик. Эже, кандайсыз, анан, амансызбы? Элдер менен амандашып, бир маалымат берсек. Ассалому алейкум. Сиз Саламатсыздарбы? только детский кийимдер сатасыз, э? Жок, детский, женский аралаш. Аралаш. Андай кичине маалымат берип Детский койсок. Бияктан башталат неме, жаңы төрөлгөн балдардан баштап 14 жашка чейин. 14 жашка балдарга чейин, э? кийим тапса болот, ооба. Женский кийимдер, жайкы кийимдерге акция болуп атат, аны сырттан анан көрсөтүп коесуздар, э? Ооба. Двойкалар бар, спортивный, баардыгы качестволору сонун, Китай фабричный, шымдардын баары фабричный Китай. Кыргызстандын шымдарына баарына акция кылып койдук. Бул айымдар үчүнбү же? Айымдар үчүн, менде айымдар, анан детский, бөбөктөр. Детский, э? Ооба. Курткалар бар экен, жеңил желпи, э, эже? Жеңил күзгүгө курткалар бар, ооба. Моундай кыргызча чапандар бар, ооба, өзүбүздүн немелер, стилдеги. Так, көйнөктөр, азыркы сезонго да көйнөктөр тапсаңыздар болот, сонун, жаш келиндерге, кыздарга ылайыктуу. Көйнөктөрдүн түрү бар экен, эже, э? Ооба, футболкаларга баарына скидка болуп атат. Кардигандар бар, күзгүгө ылайыктуу кийимдер бар. Могулар деле азыр күзүндө кийсе болот. Могулар дагы калың немелер, рубашкалар, мындайларды издегендер көп. Сонун экен мына рубашкалар дагы. Ооба, калың футболканын сыртынан дагы кардигандын ордуна кийип кетерсе болот. Без входной, э? Без входной. Общий эле. 10дон 10го чейин. Носкилер түрлөрү бар экен, эже. Носки, колготки, детский, взрослый, мужской, женский, баардыгы бар. Булар Могу арзан жердин болуп атабы? баары, ушул жердин баардыгы распродажа, 1000 Келип рубльден. 1000 сом алып кете берет. Ооба. Өзү канчадан сатылган булар? 1500дан өйдө сатылган кийимдер. Аябай сонун. Баардыгын 1000 рубльдан берип атабыз. Жайкы кийимдер, келип алып кетсеңиздер. Мындай подарка 2000ден өйдө соода алгандарга на выбор подаркаларды беребиз, каждый клиенттерге жетет. 2000ден соода кылат, болду, подарканы Ооба, алат, өйдө э? соода алгандарга беребиз. Айымдар үчүн ал косметика бар, э? Косметика, ооба. Рахмат, эже, ишиңерге ийгилик. Мынакей, туугандар, бул жерде дагы эжени постоянно тартып келет. Эже, кандайсыз, амансызбы? Элдер менен амандашып, кичине маалымат берсек, магазинде эмне жаңылыктар, эмне өзгөчөлүктөр бар, э? Саламатсыздарбы! Биз дайыма эле реклама тарттырып жүрөбүз уже. Канчанчы жолу тарттырдык. Күзгү платьялар келип атат, күзгү спортивныйлар келди. Моундай болгон аябай сонун качестволору, 95% хлопок, ар кандай түстөрү бар, сонун спортивныйлар, рубашкалар келди, еще кардигандар келди. Моундай двойкалар, разный цвет, расцветкалар бар, ар кандай түстөрү, ушулар келип атат. Шымдарыбыз келди, эми күзгү товарлар келип атат да. Ботинкелердин түрлөрү бар экен. Только айымдар үчүн, э, сиздики, э? Только айымдар үчүн женский кийимдер. Анан рубашкалар келди, жакшы турецкий. Анан баалары да аябай жакшы, доступный. Силердин келсе, скидка кылып беребиз. Ооба, урматтуу эже карындаштар, ушул магазинге келип, каалаганыңыздарды таап кетесиздер. Товарлар аябай сонун, качествосу жакшы. Бут кийимден баштап башыңызга чейин алып кетсеңиз болот экен, э? Ооба. Сумканын түрлөрү бар экен. Эже, ишиңиздерге ийгилик анда, элдин кызматында жүрө бериңиздер. Рахмат. Аман болуңуздар. Микрофон. Кошумча маалыматыңыз жок, э, бул да? Жок. Ошо эже өзү тосуп алат бул жерге келсеңиздер. Буюрса, кийинки дүкөнгө барайлы анда. Чогуу болуңуздар. Бул жактабы, эже? Айзат. Мынакей, бул дүкөнгө келдик, буюрса, мына исламский товар саткан дүкөндүн тушунда эле. Кандайсыңар, амансыңарбы? Мынакей. Элдер менен амандашып, кыска нуска маалымат берели. Эмне жаңылыктар болду, эмне товарлар келди? Жаңылыктар: азыр бизде могул жилеттерге акция болуп атат. Ушул жилеттер большая мерка, 7 XL, 8 XLге чейин түшөт, 1500ден. 1500ден болду. Бир Өзү жарым. булар 2500ден сатылат. Өзү 2500ден сатылган, азыркы учурда большая мерка болгон үчүн скидка коюп койдук. Таксиге айдайт экен, э? И таксистерге дагы болот. Жана ошондой эле моундай свитерлер бар, тоже 1500ден болуп атат. Жеңил желпи. И жеңил, азыр уже күзгүгө. Сонун материал, жакшы. Дагы эмнелер бар? Жана ошондой эле бизге женский кийимдер келди. Вот моундай жилеттер, быйылкы тренддеги тигровый жилеттер келди, жаңы новинка. Спортивкалар келди, спортивканын түрлөрү. Айта бериңиз, мыналарбы? Могул спортивкалардын түрлөрү келди, спортивканын түрүн келип тапсаңыздар болот. Булар баардыгы фабричный. Асты үстү булар, э? Асты үстү двойка. Баасы дагы Каяктан эле келишимдүү, булар? фабричный Китайлары. Турецкий же? Булар фабричный Китай. Кытайдын Булар оригинал, Кытайдын оригиналы Китай. экен, урматтуу. Качествосу дагы жакшы. Көйнөктөр бар экен, э? Жана ошондой эле вечерге моундай көйнөктөрдү алсаңыздар болот, тапсаңыздар болот. Жана жаңы келген келиндерге дагы моундай двойкалар бар, келиндер кийип кетсе болот. Аябай сонун, жакшы. Мыналар эмнеге булар? Жана булар азыркы, булар летний акциялар, акыркы кийимдер калды. Булар вот моундай двойка, тройкалар, баардыгы 1500ден, көйнөктөрү дагы, двойкасы дагы, рубашка, майка и шортик менен асты үстү. Ошол жаңылык. Жаңылыктар ошол пока. Сумкалар бар экен, э? Сумкалар бар. Калпактар бар экен. Сумка, калпак. Ошо баары бирдей эле бул жерде, безвыходно иштешет, э? Жана ошондой эле келип бизден Орифлеймдин продукцияларын дагы Анда алсаңыздар басыңыз. болот. Мынабы? Бул жерде дагы азыр бизде келип Орифлеймдин продукцияларын дагы алып кетсеңиздер болот, өздөрүнүн баасында беребиз. Баары заказ кылып же доставка кылып алып берсеңиздер болот. Баягы крем срем. Орифлеймдин крем, духи, ушундай. Баардыгын алсаңыздар болот, мужской, женский, баардыгы керектелүү буюмдар баардыгы бар, оригинал. Сонун экен. Жана биз өзүбүз дагы Орифлеймде иштейбиз да, ошон үчүн оригинал өзүнүн баасында берилет. Аябай сонун, рахмат, сиздерге ийгилик. Мына ушул жакта өзү негизи бүт кыргыздардын магазиндери. Бул жака кирели. Саламатсыздарбы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Элдер менен амандашып, кыска нуска маалымат берип коелу. Бул жерде эмне дары чөптөр сатылат экен да, исламский? Бул жерде мусулманский магазин, 5 жылдан бери иштейбиз бул тармакта. Өтө көп дары чөптөр бар, ден соолукка пайдалуу. Бул жакта арыктатуучу дарылар, сустав ооруларга, кол, бут жана сөөктөр какшап ооругандарга. Бул жерде детский витаминдерден бар. Бул жакта кремдер. Кремдер айымдар үчүн, э? Айымдар үчүн. Бул жакта көргөзүп койсоңуз. Белектер ата энелерге, бир туугандарга, жакын адамдарга белек бериңиздер мына. Жайнамаздар бар. Комплект жасап берет экенсиздер да. Ооба, подарочный набор кылып жасап беребиз. Бул жакта Доставкалар да барбы? Доставкалар бар, 2000дөн жогору метрого чейин жеткирүүлөр акысыз. Аябай сонун китептер Китептер бар экен. Бар. Бул жерден биз сүйгөн, сиздер сүйгөн китептер бар экен, каалай бересиздер. Бул жакта? Бул жакта асель пасталар, шамалдашка. Шамалдашка. Супер теке, муну баары эле билишет го дейм. Күч ала, сила медведялар бар, семиртүүчү дарылар бар. 7 килограммдан 10-12 килограммга чейин семирсе болот. Айымдарга дагы, мырзаларга дагы кете берет. Колтук, бут тердегенге спрейлер, рексоналарыбыз бар, бой өстүрүүчү дарыларыбыз бар, тамекини таштатуучу дарылар бар, ичимдикти токтотуучу дарылар бар. Азыркы учурда ушул дарыга өтө көп спрос, өтө көп алып жатышат. Ким ичип, андай өтө көп ичсе, ошол адамдарга сунушталат. Калпактар бар экен, э? Калпактар бар. Бул жакта эми семейныйларга номер калтырабызбы? Номер калтырабыз, э, сөзсүз. Аял кишинин, эркек кишинин номерин калтырып коелук. Бул жакта эми семейныйлар үчүн эркек кишинин номерин калтырып коебуз, ошол номерге байланышып сураса, толугураак маалымат берет. Шампундар бар, чачтын түшкөнүн токтотуучу, сакал чыгаруучу, ушундай товарларыбыз бар. Без выходной иштейсиз, э? Биз саат 11ден кечки 10го чейин иштейбиз без выходной. Келип соода алып кетсеңиздер болот. Болду анда, басыңыздар. Мынакей, урматтуу мекендештер, бул жакта эже карындаштар үчүн оронго жоолук, ушу көйнөктөрдү тартып беребиз буюрса. Амансызбы, кандайсыз? Ассалому Элдер алейкум. менен амандашып, маалымат берсек. Ассалому алейкум, Москвадагы мекендештер! Сиздер үчүн бизде Мазаева бренд хиджаб магазинине кош келиңиздер. Биздин ачылганыбызга жаңы эле болду негизи. Анан бул жакта айымдар үчүн, оронгондор үчүн дагы, оронбогондор үчүн дагы кийимдер бар. Анан мынакей, Кыргызстандан, Дубайдан, ары жактан келип, Турциядан келген абайканын түрлөрү бар. Жана азыркы учурда той сезонуна мындай болгон сонун абайкалар бар. Вот мындай сонун тойлорго. Той мааракелерге эже булар, э? Ооба. Жана бул жакта калпактарыбыз бар биздин, детский калпактар бар. Сүннөт тойго деп аябай издешет. Детский калпактын размерлери менен сонун. Жоолуктардын түрлөрү бар экен, э? Түрлөрү бар, сумкалар бар, ар кандай Түрлөрү бар. Цветтери менен түрлөрү бар. Дагы эмнелери бар, эже, өзгөчөлүктөр эмне дагы, эмне жаңылыктар? Дагы ошондой осенний кийимдер келди. Азыр күзгү аябай сонун даярдык болуп атат бизде. Безрукавкалар, двойкалар, мындай болгон двойкалар юбкасы менен келди. Сонун да. Ооба. Мына, эже карындаштар үчүн келип, ушул жерден издегениңиздерди табасыздар, э? Ооба. Анда тынч болуңуздар, аман болуңуздар буюрса. Келип туруңуздар. Ооба, эже өзү тосуп алат, келсеңиздер. Андан кийинки дүкөнгө карайлы буюрса. Эже, саламатсыздарбы, кандайсыз, амансызбы? Элдер менен амандашып, кичине маек берсек, ушул маалымат берсек. Саламатсыңарбы? Эмне өзгөчөлүктөр, эже? Өзгөчөлүктөр: азыркы күзгү товарлар келди. Двойкалар, мужской двойкалар, спортивкалар, качествосу аябай жакшы, мындай түлөбөй турган лакост тканьда. Сизде бир эле айымдар үчүнбү же мырзалар үчүнбү? Мужской, мырзалар үчүн и айымдар үчүн бар. Экөө Бул тең, э? жагы мужской, бул жагы женский. Баардыгына шымдар деле, мисалы. Джинсанын түрлөрү бар экен, эже, баягы. Джинсанын түрлөрү бар: полуклассик, спортивный. Классик, спортивный. Футболкалар бар, Футболкалар. спортивкалар, жилеткалар келди күзгүгө. Күзгү жилеткалар келди, э? Мужской рубашкалар. Турецкий? Рубашкалардан жок, кытай фабричный. Кытайдын оригиналдары экен да. Оригиналдары, качестволору аябай жакшы. Жакшы, сонун Буну экен. верхняя одежда болуп эсептелет да, футболканын үстүнөн кийилет. Көйнөктөр бар экен, эже, айымдар үчүн, э? Айымдар үчүн көйнөктөр, костюмдар бар. Бул жакта шымдар, спортивкалар, двойкалар сыртта. Айымдар үчүн бул жактагы. Айымдар үчүн булар жалаң. Сумкалар деле бар Сумкалар экен. дагы бар. А жоолуктар да бар экен сизде? Оронгондор үчүн жоолуктар бар, мырзалар үчүн кепкалар бар. Кепкалар. Бул жакта двойка, юбка, кофта шымдары менен. Асты үстү. Жалаң костюм, асты үстүлөрү шымдар менен кааласа шымдар менен, юбка менен кааласа юбкалар менен бар. Бул жерде юбкалар, рубашкалар, юбкалар менен кийгенге, шымдар менен кийгенге. И сыртта бул жакта биздин новинкалар, булар корейский костюмдар. Корейский. Разный расцветкада. Бул Стандарт үстүбү же болуп асты эсептелет. үстүбү? Булар үстү да, верхняя одежда, булар костюмдар. Болду. И двойкалар, двойка, спортивный двойкалар и спортивкалар үстүлөрү, жилеткалар, джинсовкалар, любой көп нерсени Кыскасы тапса айтканда, бул жерге келип издегениңиздерди табат экенсиздер, э? Ооба. Эже ушул жерде болот, келип келе бересиздер буюрса. Эже, Келиңиздер, сиздерге дайым ийгилик. күтөбүз биз сиздерди. Ооба. Бул жакта беле, эже? Анда басыңыздар, бул жака кирели. Эже, саламатсыздарбы? Кандайсыз? Амандайсызбы? Элдер менен амандашып, кичине маалымат берсек элге, э? Саламатсыздарбы, баарыңыздарга салам. Бизге ушундай болгон жаңы новинкалар келген, үстү тигүү менен, кофта, юбкасы менен жана ушундай болгон кардигандар келген. Баардык расцветкалары, цветтери, размерлери бар. Ошондой болгон оронгон кыздарга дагы ушундай болгон сонун двойкаларыбыз бар, асты үстү менен, жана ушундай болгон спортивка шымдарыбыз бар, асты үстү менен. Бул дагы оронгон кыздарга жана кыздар келип кийип кетсеңиздер, алсаңыздар болот. Жана ошондой эле күзгүгө бизге обувьтар дагы келген. Бул жактан көрсөтсөк болот да, э? Ооба, басыңыз. Бул жерде только айымдар үчүнбү, эже? Ооба, бул жакта только айымдар үчүн. Ушундай болгон кроссовкилер дагы келген күзгүгө жана ушундай болгон жаңы новинкалар келген, келип алып кетсеңиздер болот. Дагы эмне өзгөчөлүктөр бар бул жерде? Дагы бизде ушундай болгон дагы кардигандардын узун ушундай көйнөктөрү дагы бар келген, жаңы новинкалар, келип алып кетсеңиздер болот. Жакшы, сонун экен. Бул жакта дагы костюмдар бар экен, э? Ооба, бул жакта да ушундай болгон сонун костюмдар дагы бар жана шымдар дагы бар. Шымдар дагы баардык размерлери менен, ушундай болгон шымдарыбыз дагы келген. Шымдардын түрлөрү бар экен да? Ооба, түрлөрү бар, джинсы шым. Юбкалардын түрлөрү бар экен. Ооба, юбкалар баардыгы келген, келип алып кетсеңиздер дагы болот. Рахмат, эже. Ар дайым келиңиздер, туугандар, мына ушул жерден эмне тапсаңыздар, алып кетиңиздер. Эже өзү ушул жерде болот, буюрса. Ооба. Тынч болуңуздар, эже. Макул. Туугандар, мына кийинки магазинге келдик, буюрса. Бул кийинки магазинде деле эже экен, өзү экен. Кандайсыз, жакшысызбы? Дагы эже жагы, бул жактан дагы маалымат бере бересиз өзүңүз, э? Ооба, бул жактан дагы маалымат бере берем. Бизде ошондой эле пареньдерге ушундай эмелер келген, жөн эле двойкалар келген жана ушундай болгон жемперлер келген. Бизде дагы моундай болгон дагы жаңы новинкалар келген, келип кыздар алып кетсеңиздер болот. Жана бизде ушундай болгон тигровый үстү тигүү менен двойкалар келген, келип алып кетсеңиздер болот. Анан бул жакта кремдер дагы барбы? Ооба, кремдер дагы бар. Булар только помада, баардыгы кыздарга керектүү лечебный, жана келип алып кетсеңиздер болот. Рахмат, эже. Макул. Кетчи. Мынакей, урматтуу мекендештер, кийинки дүкөнгө келдик. Бул жерде палтолор бар экен. Кандайсың, карындашым? Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы. Элдер менен амандашып, биз көргөзүп коелу, э? Ооба, кош келипсиздер биздин магазинге. Анда эмесе сразу пальтолордон баштайын. Биринчи биздерде мондай пальтолордон бар. Түрлөрү бар экен да? Түрлөрү Значит, бар, ооба. Пальтолорду көрсөтүп коеюн, азыркы сезон келип атат как раз. Түрлөрү бар: ак, кара, көк, жашыл. Бул жакта сары дегендей. Спортивный шымдарыбыз, баалары 2000ден, 1500дан. Джинсанын Джинсы түрлөрү, шымдар. спортивный шымдардын түрлөрү бар экен. Бул жакта да мындай шымдар, булар уже чоң эжелерге. Ооба, анан Бул жакта этнолор бар экен. Двойкалар. Бул жакта көйнөктөр, э? Ооба, этно платьялар, ичи отдельно, сырты отдельно. Той мааракелерге кийсеңиздер болот экен. Ооба. Андан сырткары жаш өткөн эжелерге мындай көйнөктөр бар экен, мына жемпирлер күзгү, э? Бул жакта юбкалар, юбкаларды да көрсөтүп койсоңуз болот. Юбкалардын да оронгон карындаштарга сонун сонун юбкалар бар экен, мына Прямой карасаңыздар. качество Пекинден, Кытайдан заказ Пекинден. кылабыз. Кытайдан ошол. Качестволору жогору. Оригинал кийимдер экен. Анан бул жакта баягындай костюмдар бар экен, баягы офис иштеген эже карындаштар. Ооба, анан биз жакта дагы пижамалардан бар түрлөрүнөн. Пижамалар бар экен мына Бүт жерден. прямой качество Пекин, Гуанчжоу. Мынакей, мына жерде көйнөктүн түрлөрү бар экен. Короче, эмне, Двойкалар. ушул магазинге келсеңиздер, баарын табасыздар да. Мына сумкалардын түрлөрү бар экен, кийим сийим, чоң эжелерге, жашы бир Этно топ барып калган. корсеттер ал жак. Этнолор Бул жакта баардыгы ич бар экен. кийимдерди көрсөтүп коюңузчу, байке. Ич кийимдер дагы бар экен. Мына жерден көргөзүп койсоң. Мына Ич келип кийимдер, бул магазинден. двойкалар, спортивный двойкалар азыркы сезонго. Качестволору жогору, сонун, келип Силерге көрүңүздөр. ийгилик буюрса, келип карап алып кетиңиздер, жакшы кийимдер экен. Ишиңиздерге ийгилик сиздердин дагы. Урматтуу мекендештер, мына бул жерде массаж экен, мына карасаңыздар. Азыр эжеге кирип, ал жактан да толук маалымат алып беребиз. Ушул жерге келе бересиздер. Эже, кандайсыз, амансызбы? Саламатсызбы. Мына микрофонду алып алып, эл менен амандашып, бул жердеги кызматтар боюнча айтып берсеңиз, эмне кызматтар көргөзөсүң болду, айтып бересиз, сүйлөй бересиз. Саламатсыңарбы? Болду. Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер! Бул жерде массаж салону, бул чыгыш тибет медицинасы боюнча лечебный массаж, мындайча айтканда, расслабительный массаж эмес, бул лечебный массаж. Бул массажда көбүнчө колу буту ооругандар, бөйрөгү ооругандар, аялдардын оорулары, эркектердин оорулары, простатит, андан кийин грыжасы барларга, остеохондрозу барларга, бесплодие боюнча, кыскасы, баардык ооруларга ушул жерден шыпа тапса болот да. Көбүнчө больницадан жакшы болбогондор ушул массаждан жакшы болушат. Моундай продукциялары менен бар. Мисалы үчүн, биздин могул продукциялар биздин. Бүт ушул массаж алып атканда бере турган продукцияларды биз айтабыз, бул биздин организмибиздин строй материалдары деп айтабыз да. Себеби бул жерде биздин бир эле макро, микро элементтер аз болгон болсо, жетишпеген болсо, биздин организмибизде сөзсүз бир оору келип чыгат да. Кальций жетишпегенден оору пайда болот, дагы бир башка. Биздин көбүнчө массажда эмнелерге пайда болот? Бир массаж 10 жанагындай кол менен жасаган массажга барабар да. Бир эле массаждын ичинде, бир массаж бир саат болот. Бүт кетпей аткан, мисалы үчүн, бизде, биздин тилибиз менен айтканда, непроходимость деп коет. Адамдын организмине ар бир органдарыбыздын меридиандары жакшы айланбай калат да. Непроходимость, ошол немелерди жакшы кылабыз да бизде. Мындан кийин адамда самовосстановление аябай жакшы болот, иммунитеттери көтөрүлөт. Түндөсү уктай албай кыйналып аткан адамдарга аябай жакшы, алы күчү кетип чарчап аткан адамдарга жакшы, деги эле баардык ооруларга жакшы. Бул жерден токсин, шлактар чыгат организмдеринен, кан 40%ке коюлат, сахарларга дагы аябай жакшы, кан суюлуп жүгүрүп баштайт да. Анан кандарды тазалап, организмде метаболизм жакшырат дагы, иммунитет көтөрүлүп баштайт. Анан безболезненный массаж. Бул болсо бир массаж 10 массажга барабар деп айтып атпаймынбы. Ошол эле бир эле массаждын ичинде алты түрдүү массаж болот да. Бул жерде ийне сайган массаж бар, гуаша деген массаж бар, туя деген массаж бар, огненный массаж бар, классический массаж бар, еще эме, баночный массаж бар. Ошондо бир эле массажды алганда адам алты түрдүү физкабинетке кирип чыккандай эффектин алат да. Ошон үчүн бул жерде результат жакшы болуп аткан ошол. Застой адамдардын эмесинде, көбүнчө адамдын организминде застой болуп калганда дагы адам ооруп баштайт да. Көбүнчө могу колдору көтөрүлбөй калгандар келет, балалуу боло албай аткандар, сөөктөрү ооругандар, буттары, грыжа. Суук өткөндөр экен да. Суук өткөндөр көбүнчө. Бул жердеги мекендештерим көбү эле бөйрөгүнөн страдать этет экен. Такси иштеген, стройкада иштегендер келиш керек экен да, пайдалуу экен да. Таксиде иштеген, даже салондо иштегендер деле, алар кечке отура берип, аркалары сколиоз, кифоз болуп бел ооруп калат тең. Формалары уже бузулуп, сөөктөрдөн уже нарушение келет. Кайсыл адамдарга болот массаж, кайсыл адамдарга болбойт? Ошондой жагдай барбы? Бар. Үч эле адамга массаж жасабайбыз. Бул кимдер? Айрыкча мындай жүрөгүндө стенти барларга болбойт. Бир. Биринчи. Экинчиси, боюнда бар келиндерге жасабайбыз. Үчүнчүсү, открытый рана бар го, жанагы ачык жаракаты болсо, себеби кан суюлат да, ошондо кан суюлуп, кан канап калышы мүмкүн деп, кровотечение болуп калышы мүмкүн деп биз ошолорго жасабайбыз. А так калган оорулардын баардыгына пайдалуу бул массаж. Эже, рахмат, ишиңизге ийгилик. Массаж боюнча ушул жака келе бересиздер, эже өзү кызмат болот. Эже, макул, анда ишиңизге ийгилик, ал дайым элдин кызматында жүрө бериңиздер. Рахмат. Кубаттыр. Элдер оорубасын, айла жок. Башка эч кандай оорубайын десек да, ооругандар бар да. Болуптур, эже, макул. Мынакей, туугандар, бул жерде дагы сонун чакан гана дүкөн экен. Эже, амансызбы, кандайсыз? Саламатсыздарбы, кадырлуу. Элди менен амандашып, маалыматташып. Саламатсыздарбы! Бул жерде бут кийимдер, женский, мужской, эркектерге, айымдарга арналган бут кийимдер. Каяктан келет? Арасында детскийлер да бар. Бут кийим көбүнчөсү Вьетнам. Вьетнам. Вьетнамдан и Китай фабричныйлар да бар арасында. Натуральный замыштар бар. Көбүнчө бут кийим окшойт сиздики, э? Бул жерде көбүнчө бут кийим, анан мужской мындай футболка, керектүү немелер, ич кийим, ошол эркектерге арналган нерселер бар. Анан мына Кыргызстандын товарлары да бар. Кыргызстандын товарлары, ооба. Сары май келдиби, э? Сары май тоонуку, ушунун немеси чөбүгө кээ бир жерде төлтө дешет экен, ошонусу да бар. Анысы холодильникте, алсаңыздар, алып келип беребиз. Таза тоонуку. Куруттар тоже тоонуку, эч кандай ун пун кошулган эмес. Өзүмдүн эжем жасап жөнөтөт буларды. Домашний деңиз? Домашний, жайлоонуку, таптаза. Туз менен немеден башка, сүзмөдөн башка эчтеке кошулган эмес. Булар дагы кыргызстандыкы, сухофрукт. Булар канчадан? Курут ошондой майдасы 100 рубльдан, а немелери килограммдап алсаңар, 800 Көрөлү. рубльдан. Биз дагы айтып бериң, элге маалымат бере бериң, эже. Ооба, анан бут кийимдерди Мынакей. размери немесине карап алсаңыздар болот. Баардык размерлер бар, күзгүгө кроссовкилер бар. Анан кийин бул жерде да распродажалар бар. Жайкы бут кийимдердин баарын 1000 рубльдан кылып койдук өзүнүн. 1000ден болуп атабы, эже, булар, э? Ооба, өзүнүн ценасынан дагы ылдыйраак коюлган бул бут кийимдер. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот, бирок размерлери баары бар эмес. Көбүнчөсү бар размерлер. Бул жакта да чоң размерлер 2,5 миңден, бул да өзүнүн ценасынан ылдый. Бул жалаң Вьетнамдын кийимдери. Урматтуу мекендештер, бут кийимдер керек болгон болсо, келиңиздер. Эже өзү кызматта болот буюрса. Жана курут, сармай, домашний курут дегенден сразу алдым мен. Силер да келип алыңыздар, эже. Макул, эже, ишиңиздерге ийгилик. Болуптур. Урматтуу мекендештер, мына бул жерде дагы костюмдер бар экен, үстү асты дегендей. Мынакей, киргенде эле магазинди көрдүңүздөр да. Аябай сонун магазин, кез деген. Бул жерде сиз издегендин баарын табасыз. Мына спортивный дейсизби, костюм шым дейсизби, классик, полуклассик, баардыгы бар экен мынакей. Биз мындай чагылдырып өтүп кетели мына. Көрүп атасыздар, костюмдардын түрлөрү бар экен. Спортивка, футболкалардын түрлөрү бар экен. Мынакей, жемпирлердин түрлөрү бар. Бул жакта дагы көйнөктөрдүн түрлөрү бар экен да. Жаштарга, жашы өткөндөргө мисалычы. Анан бул жакта да мына курткалар бар экен да. Кожаный курткалар дейсизби, полуклассик кийимдер, костюмдардын түрлөрү бар экен да. Жаштарга, баягы жашы өткөндөргө, триколордун түрлөрү бар экен мына. Ар кандай цветтер бар да, эми бул жерге келсең, охо, короче, издегениңди табат экенсиң да. Үстү асты двойкалар бар экен мынакей. Жилеттери менен. Анан бул жерден дагы неме бар экен? Кроссовкалардын түрлөрү бар экен мынакей. Карасаңыздар. Туфлилер бар экен, полуклассик немелер бар экен. Андан кийин бул жерде отуруп кенен турсаңыздар болот экен. Анан бул жерде мынакей шымдар бар экен мынакей. Аябай сонун триколор экен. Жаңы келген триколор. Полуклассик. Анан жемпирлер бар экен. Жакшы сонун жемпирлер экен. Курткалар бар экен, мына жеңил желпи. Как раз күз келди, суук болду, мына ушундай курткалар бар экен. Ак, кара дегендей. Аябай сонун стильный куртка экен, мына карасаңыздар. Туугандар, келе бересиздер. Эмне керек болсо, ушул магазинге келип тапсаңыздар болот, туугандар. Ассалам алейкум, Москва шаарында мекендештер! Өзүңүздөр көрүп тургандай, биз нотариус менен келишим түздүк. Мындан ары доверенность, согласие, заверение, деги эле баардык нотариуска тиешелүү документтерди очередсиз, перевод паспорттун кереги жок эле биз аркылуу бүтүрсөңүздөр болот. Туугандар, биздин адресибиз: Пролетарский проспект, дом 31, Кантемировский метронун экинчи выходунда 10 метр алыстыкта жайгашканбыз. Жана ошондой эле, туугандар, бизде парковка кенен. Келгенде бизге байланышсаңыздар, шлагбаумду ачабыз, кеңири коюп, ишиңиздерди бүтүрүп кетесиздер. Көрсөтүлгөн номерлер менен байланышып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар!